Просто позорда ей. Үч машина бата турган жерге. Машинаны алды, форма жандар дейин көптөп салышты. Кайсы могул баланы ба? Ооба. Машинаны алды, ушунча кенен жол турат. Позор да, форма кийсе эле ушинтип наезжать этиш керек экен да. Формасын сүйлөп алайбы. Эй, жаман кылышты мынын аркасынан жүгүрүп келип, мына карап. Жетилген жерине барды. Билбейм. Не за что норма атасыңар, ай! Эй, формачандар, уялбайсыңарбы? Камерага түштүңөр, ай! Форма кийсеңер эле эмне жолго батпай калдыңарбы? Эй, кенен жол такыптыр, жол талашып атышат, эй, жол талашып атышат. Интернетке чыгарыш керек буларды сразу. Сволочтар. Позор, блин. Ова. Эй, бакшумо, таксист окшойт да. Таксист деген таксист турбай ал. Машинаң да ал деп жаңадан бери жаман кылышты да. Сотка жок болчу во время так калганчы. Көптөп салышты байкушту. Эй, бир жол талашып уят форма чандарга уят. Ана. Ты автоматом бутырк чапкан жүрк атыпай машинасынан чоокчу булар. Тимеле бир окумуш болуп кеткенсиң. Анындай муштар чындап немеге келгенде жоголушат бирөө да калбайт. Азыр жок жерден тигин мойнуна ийилип. Эй. Айтасың. Эмне элнураң келсин? Я! Эй, интернетке кетти уже, тартылды милициялардын эмеси. Пускай один, доказай ты тесн, сен да тяк агрессин. Просто позор, да, я формалар болса ли мне, гражданский лерге, наезжай ты тесн, эр. Формалар силевай смыр, хотя бы. Ни за что ты его нам гнурю ата смыр, во? Бир жол талашканлар, уят эмес пе, кенен жол турса, өпкетер весин, эр, эмне олду? Да, бросьми наезжать этот. Ну, а я калпарда, бенезде, вон войдем, да была бенезда, летела, да. Не за что ли, бабушка, ты? Эй, Слир! Эй! Эй, Слир! Эй, Слир! Эй, Слир! Эй, Слир! Эй, Эльнур, ай, айтпайсың да? Не за что деген камга атышат? И как будто бир криминалист бирөө жакканда карасаңыз эле көтөр. Тарт ошону. Күчтөп көтөрүп кетишти. Сразу интернетке чыгар, сразу чыгар. Азыр кандай ужас, ужас, эже ужас вообще. Вообще бет жоктур келе. И бир жол талашып позор. Айга айтып туруп кетирип сал. Мо карасаңыз эй бир эмес үч машина өтө турган жол турат моу кенен деген караңызчы моу мына байкуштун кенен деген караңызчы четинде турат го четинде турат жок кенен жок мына эки машина эмес даже үчүнчүсү деле батчудай да моу биздин наглый милициялардын эмеси байкушта тиги эмнураларга айдап келген таксист турбайбы ооба